Мына мен айткан бүгүнкү сөздү ошол кан, ошол жүздөй баланын каны менен бийликке келген, азырда бийликте отурган Отунбаева менин ордума келип айтыш керек болчу мына жерде. Атамбаев айтыш керек болчу шуну. Бүгүнкү президент айтыш керек эле. Мен эмес. Мен 10 жыл 6 ай бийликте отурдум, андан бери ушул күнгө чейин иш болуп жүрөм. Ошол революциянын шарапаты менен, кан менен келген 3 президент айтыш керек эле менин сөзүмдү. Ушул сотуу кыскартылып калганы туура эмес болуп калды, мыйзамсыз болуп калды деп. Ошол 3 айтыш керек эле. Анткени али кан кургай эле, кече эле БТР менен жүргөн бала жаңы эле үзүлдү. Али кече канча калеке болуп жүрөт, айга албай жүрөт, жетим болуп жүрөт, жесир болуп жүрөт. Ал ошол бакитте монстр бийлигин орноткондордо акырын иштен кыскартып койгон, моралдык тырып алып жаткан туура эмес. Урматтуу журналисттер. Экинчиси укуктук жагынан. 7 апрель боюнча кылмыш иш козголгондо штабтын үстүнөн козголгон. Штабтын мүчөлөрү бардыгы ошого күнөөкөр деп табылган. Конгатиевдин иши выделитетип калганы ал бессознание болгон. Биз гумандуулук принциби менен ага анын ишин выделитеттик. Аны лечениеге жибердик. Конгатиевдин үстүнөн тергөө иши жүргөн эмес. 10 жылы. Калгандардын ичинен жүргүзүлгөн. Конгатиев өзү бессознание болсо каяктан тергөө иши жүрөт? А бирок көп маселелер бар да. Жана мен айткан чыпылактар, кулактар, депутаттардын жоголушу, депутаттардын өлүшү, балдардын өлүшү, камалышы, журналисттердин атылышы, даже чет өлкөдө журналисттердин өлүшү. Бакыйган силовой структурдун эми эмне үчүн жооп бербейт экен ага?